Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу достор! Номад Чекит KG сайтына, долбооруна куш келиңиздер. Ошол биз биздин долбоордун алкагында бүгүн ушу Талас өрөөнүнүн өтө бир кереметтүү жеринде турабыз. Бул сайдын аталышы Терек сай. Бул сай демекчи, Талас шаарынан, борборунан болгону жарым сааттык жол машина менен, бул жерге дагы жарым саат жөө. Мына көрүп атасыңар, өтө кооз, керемет жаратылыш, табият. Бул жерде айбанаттардын түрлөрү, куштардын түрлөрү, өсүмдүктүн түрлөрү өсүп атат. Жана дагы өтө кызыктуу жери бул жердин сакралдуу, байыркы тарыхы. Мына көрүп атасыздар, мынагу чоң ташта жазуулар, буларды согди түрк жазуулар деп айтат. Анан өтө кызыктуу, көрсөңүздөр, мынагу сол жагында, сол бурчунда, бийик жагында накта эле кыргыз жазуулары, кыргыз рундары. Буну ошол Орхон Энисей деп убагында туура эмес атап коюшкан, биздин накта эле кыргыздын рундары. Анан бир өтө кызыктуу жери, ушул жерге биздин команда быйыл окумуштууларды чакырып, уюштуруп, түнкү ушул жерди түнкү съемкаларын жасадык. Анткени мына күндүз жакшы көрүнбөгөн нерсе, күчтүү прожекторлорду коюп, ушул жерге уюштуруп, анан ушул жазууларды түнкү съемка менен тартып кетти. Азыр биздин ошол окумуштуулар демекчи, биздин Илимдер академиясынын тарыхчылары жана Эрмитаждын окумуштуулары менен биргеликте ушуну тартып кетишти дагы, жакында ушулардын котормолорун беришет. Өтө кызыктуу, мисалы, биз үчүн, эгерде наркы согди түрк рундарын котормолору биринчи бар болсо, 30-жылдары, союз маалында, бул биздин кыргыз рундары окулган эмес, котормолору жок. Бул жердин дагы уникалдуулугу, бул жалгыз мындай таш эмес. Мына ушул жерден бери ашып кетсе, 100-150 метр жерде дагы экинчи чоң ташыбыз бар. Биринде ушундай эле согди түрк жазуулары, рундары, а экинчисинде былтыр ошо биздин команда, Номад Чекит KG командасы арабча жазууларды таап, ошону изилдеп жатабыз. Ошондуктан мен айтып кетет элем, биздин долбоорго катталгыла, Таласка келгиле. Биздин долбоорду ачсаңыздар, Номад Чекит KG деген сайтта өтө кызыктуу нерселер бар. Мына ошол Таласка чакырып кетет элем, анткени Таласта изилдене элек өтө көп тарыхый, сакралдуу жерлерибиз көп. Келиңиздер, кошо изилдейбиз, өзүбүз билген жерди көрсөтөбүз. Жана сураныч, ошол бизге катталыңыздар, биздин сайтка. Экостан деп аталабыз, Номад Чекит KG деп аталабыз. Катталыңыздар дагы, жанагыдай мынагудай лайктарды басып коюңуздар, жанагы коңгуроолорду басып туруңуздар. Биздин долбоорго жана Таласка куш келиңиздер.